من شكر النعمة احترام الطعام Нематтарга шүгүр кылууга тамак ашты урматтоо, аны ысырап кылбоо керек. Бир азын жеп, калганын таштандыга ыргытпоо керек. Кенен дасторкондон бир аз жеп, калганын таштандыга ыргытышат. Бул нерсе Аллахтын жакшылыктарына шүгүр кылбоо деп эсептелет. Аллах бизди андан сактасын. يؤكل منها الشيء اليسير والباقي يلقى في القمامات. هذا من كفر النعمة. نسأل الله العافية. من كفر النعمة التي Бул нерселердин коркунучтуу акыбеттери бар. عقوبتها. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: эгерде бирөөңөрдүн тамагынан бир үзүм жерге түшүп калса, аны алып, тазалап, анан жеп койсун. Карагылачы, тамактын кичинекей бир бөлүгү. Мына, кантип анан көп тамак ашты таштандыга таштоо болсун. Жеп койсун деп жатат. فكيف بالأطعمة الكثيرة والموائد العظيمة التي تهرق وتنثر في القمامات ثم ليأكلها. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жолдо бир курма көрүп калып, өзүнүн шарапаттуу колу менен аны көтөрүп, анан айтат: бул курма зекет болуп калбасын деп кооптонбогонумда сөзсүз жеп коймокмун. Бирок аны таштап койбостон жерден алып койду. Курманы жеп коюштан Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бир гана нерсе кармап турду. Ал курма зекеттен болуп калышы мүмкүн эле. Себеби Аллах Мухаммед пайгамбарга саллаллаху алейхи вассалам жана анын үй бүлөсүнө зекетти арам кылган. Бул Аллахтын жакшылыктарын кадырлоо, аларды урматтоо, аларды жөнү жок жоготпоо керек экендигин көрсөтөт. Бул биз үчүн ибарат жана сабак болуш керек. О Аллахтын бенделери, биздин айланабыздагыларга жеткен кырсык бизге да жетпесин деп коркобуз. Бөлүнүп жарылуу, кедейчилик, жакырчылык жашоонун кыйындашы. Бул нерселер бизге да жетип келбесин деп коркобуз.